Саламатсыздар, урматтуу Neostyle каналынын көрүүчүлөрү. Кандайсыздар, ден соолуктарыңыз жакшысызбы? Бүгүн сиздер менен неоклассика түрүндө жасалган, неоклассика стилинде жасалган үй менен тааныштырып кетмекчибиз. Бул эки этаждан турган үй, жалпы аянты 230 квадратный метр. Байкасаңыздардай, ушундай 4 бурчтук участкада жайгашылган. Участкада өзүнүн короосу бар, барбекю зонасы, машина токтотуучу жайы бар. Парковый зонасы бар өзүнүн жерде. Кичинекей ушундай элементтер менен мындай жылаан түрүндө деп койсок болот, дорожкасы менен. 3D визуализациясынан көргөзүп кетем булардын өңү түзүүн жана материалдарын, жана бул жерде кандай өсүмдүктөр өсөт, кандай элементтер коюлганын бул жакта көргөзүлгөн эмес. Үй 230 квадратный метр. Бул жагында болсо үйгө киребериш жери бар. Сүрөттөн көргөзүп кетейин. Мынакей үйдүн көрүнүшү. Крышасы болсо металлочерепица, антрацит цветтеги. Биякта балясиналар коюлган. Бул болсо экинчи этажга чыгып кете турган терраса. Ушундай сыртка чыга турган жери бар. Биягында болсо жайкы пуфиктер жана креслолор коюлган эс алганга. Бул болсо кечки көрүнүшү. Бул жакта ушундай туялар отурулган. Биякта болсо ушундай теректер отурулган, кайыңдар, гүлдөр отурулган. Кустиктер, биякта болсо бул жерде скамейка отурулган эки жерде. Бул болсо навес, машина токтотуучу навестин асты. Фасадта болсо кечинде ушундай чырактар күйүп турат. Фасадка жарык берип, образ түзөт десек. Бул жерде барбекю зонасы бар. Жайкы барбекю зона. Биякта качелилер коюлган, селкинчектер отурганга. Берде да кичинекей мындай архитектурный элементтер коюлган, скамейка коюлган. Гүлдөр өстүрүлгөн, кичинекей ушундай статуэткалар сыяктуу чатырчалар коюлган. Жакындан көрүнүшү. Участкада дубалдын тегерегинде туялар отурулат. Күнүзгү көрүнүшү. Бул жакта болсо үйдүн кожоюндары сүйлөшүп атса керек. Суу акчтарда ушундай түстө жазылат. Терезени байкасаңыздар, терезелер чоң терезелер. Полдон баштап потолокко чейин. Үйдүн биринчи этажы болсо ушундай кичине ылдый болуп кирип турат жерге. Планировкадан көргөзүп кетем. Үйдүн көчө жактан көрүнүшү жакшы чыкты деп ойлойм. Материалдар жакшы тандалды. Отделочный материалдар. Сырткы отделочный материал болсо үйдүкү сары таш. Ылдый жагы болсо ушундай серый түстөгү керамогранит. Чекелеринде ушундай обрамлениялар коюлган, ак обрамлениялар. Үйдүн көп бөлүгүн ушундай газон түзөт, жашылдандыруу. Жайкысын салкын болот, эс алганга да жакшы болот. Тегерегинде бактар бар, ошолордун көлөккө берип, жерди ысытпай, жайында салкын болуп туратмакчы. Мына кечки көрүнүштөн байкасаңыздар болот. Ушундай дорожка көркүнө окшойт. Участканын пландары менен тааныштырып кетейин. Үйдүн планы. Бул болсо үйдүн биринчи этажы, байкап турганыңыздай. Үй болсо үйдүн ичинде эмнелер бар, ошону тааныштырып кетейин. Комнаталар менен үйгө киргенден кийин эле тамур бар, 4,5 квадратный метр. Тамурдан кирип, бул жерде экинчи этажга чыккан тепкич бар. Жана ошондой эле ылдый түшкөн, биринчи этажга түшкөн тепкич бар. Бул болсо мына ылдый түшөбүз тепкич менен. Кожоюн болсо эмне үчүн ылдый түштү деп сурасаңыз, бул болсо жылуу болсун деп ошондой проект жазылды. Заказчик айтып кетти, мен ошо ылдый жакка түшүрүп, жердин астына кичине ылдый түшсөм, жердин асты жылуу болот. Жайында салкын болот, кышында жылуу болот деп. Ошон үчүн бул үйдүн жарымы эмес, кичинекей бөлүгү жерге кирип турат да, жылуу болот. Как цокольный этаж сыяктуу болот да, биринчи этажга. Киргенден кийин эле бизди эмне күтүп турат? Биз болсо холл күтүп турат бул жерде. Холл бар бул жерде. Холлдон кийинки эле бул жерде кухня. Кухнясы 16 квадратный метр. Кухнядан нары 5-чи тренажерный зал бар. Байкасаңыздар, тренажерный жалпы аянты 31 квадратный метр. Кийинкиси болсо 7-чи биякта даараткана десек болот, туалет санузел. Жалпы аянты 6 квадратный метр. Кийинкичи 6-чы номердеги бизде спальный, уктоочу бөлмө. Жалпы аянты 19 квадратный метр. Бул 8-чи болсо техпомещение, 11,4 квадратный метр. Жана ошондой эле бул жерге да топочный коюлат, топочный 4 квадратный метр. Бул болсо тепкич коюлган, бул болсо жана экинчи этажга чыга турган, террасага чыга турган тепкич. Эми экинчи этаждын планы менен тааныштырып кетейин. Бул болсо экинчи этаж. Экинчи этажга бул жактан чыгып келебиз, биринчи этаждан.
чыкканда эмне күтүп турат бизге? Холл күтүп турат 11,7 квадратный метр. Экинчиси болсо коридор 9 квадратный метр. Үчүнчү кабинет 7 квадратный метр. Төртүнчү болсо төрдөгү родительский спальня, чоң спальня. Бешинчи гардеробная. Байкасаңыздар, чоң гардеробный бар, 11,7 квадратный метр. Алтынчы спальня, детский спальня, 11,7 квадратный метр. Сегизинчиси номер болсо, бул болсо санузелдер бар, санузел уборная, 5,8 квадратный метр. Үчүнчү болсо кабинет, 7,6 квадратный метр. Ошол эки этажда ушундай кабинеттер бар. Үй болсо кенен, үйдүн жалпы аянты ось менен алганда албетте 16 жарымга 12 метр. Эми грубо алганда да, бул болсо чатырдын проектиси. Ошол сиздер 3D менен көргөзө кетейин. 3D'сына проектисинде жазылган. 3D жазылып туруп, ошол 3D'нын кийинки программа өткөрүп, 3D визуализация жазылат. Азыр сиздерге участоктун жалпы аянтын айта кетем. Үй болсо 10 соткада жайгашкан. Участоктун жалпы аянты 10 соток. Бул жерде машина токтотуучу жайлар бар. Гараж, бул болсо бери навес бар. Бул эшиктен көчөдөн кирүүчү калитка деп койсок болот. Калга суу акыш, жашылдандыруу жерлери да көп. Участок кенен. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Жакшы лайк басыңыздар, каналга катталыңыздар, комментарийге үй жакса комментарий калтырып кетиңиздер. Жана кандай кемчиликтер болсо андай жазып кетиңиздер. Биз бүт комментарийлерге көңүл бурабыз, окуйбуз. Эгер консультация алгыңыздар келсе, видеонун алдындагы WhatsApp номерге чалыңыздар. Instagram каналыбыз бар, ошол жактан проекттер менен таанышып кетсеңиздер болот. Ал жактан Neostyle каналында жана Элдар Мураков Instagram каналында жаңы проекттер чыгып турат. Кош калыңыздар, кийинки проекттен көрүшкөнчө.